Атат. Көп жерге барсам, кечээ көп жерге сабактарга барып атабыз да, суроо барбы десең, айтат: «Мечитке адамдар келбей койду», — дейт. «Намаз окугандар жок, дамла, намаз жөнүндө айтып коеюнчу», — дейт. Каерге барсаң, ушул тема. Чындыгында биздин мечитке 300 адам батат ичине, сыртын кошо турган болсоң, 1000 адам батат. Бирок жамаатка канча адам барат, туугандар? Пешинге барсаң, үч адам, асирге барсаң, беш адам, шамга барсаң, 10 адам, куптанда 10 адам болду. Багымдатка барганы бар, барбаганы жок, туугандар. Мечитти эстен чыгарып койдук. Мечитти айылга мечит курганда центрге курат. Эмнеге? Баардыгы көрсүн дейт. Биздин мечит центрде турат, Жыйырманчыныкы центрде турат, Кызыл Туунуку центрде турат, Таш Көмүрдүкү центрде, Кара Көлдүкү центрде, Жалал Абадтыкы центрде. Эмнеге? Баардыгы уксун дейт. Эгерде сасык мусоркана болсо, чекеге курат. Эмнеге? Баардыгынан алыс болсун дейт. Мечитти алдыбызга алып келип курса дагы, беш убак «Аллаху акбар, сен күчтүү дегенден дагы күчтүү Алла бар» деп чакырып атса дагы, мечитке барган адам жок. «Кел, ушу мечитке кирип кетейли» деген жок. «Кафеге кирейли» деген бар, «аны кылайлы, муну кылайлы» чакырабыз да, мечитке келген адам жок. Урматтуу жамаат, келгиле, мечитке барайлы. Мечитке барсаң, акылың пасайып калбайт. Мечитке барсаң, сенин байлыгың пасайып калбайт. Мечитке барсаң, аброюң түшүп калбайт. Мечитке барсаң, таккан галстугуң үзүлүп калбайт. Мечитке барсаң, только авторитет табасың, аброй табасың, Алланын сыйын табасың, тарбия табасың. Урматтуу жамаат, бүгүн баласына «Мечитке бар» деп айтпаган баладан эртең кабырда жатып дуа күтпөсүн атасы. Бүгүн «Алладан корк, балам» деп баласына айтпаган ата эртең кабырга барган кезде баласынан куран күтпөсүн, сооп күтпөсүн. Баласына тарбия бербеген ата кабырында баласынан жакшылык күтпөсүн, туугандар. Эмнеге? Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтты: «Садака жарыялары бар», — деди. Көпүрө салсаң, соо барат, жетимди карасаң, соо барат, мечит салсаң, соо барат. Бирок мечит сала албайбыз бүгүн эч кимибиз, акчабыз жетпейт. Жол сала албайбыз, арабызда миллиондор аз, туурабы? Бирок, туугандар, бала көрө алабызбы? Бала көрө алабызбы? Балабыз барбы? Кимдин баласы бар, колун көтөрсүнчү. Баарыбыздын балабыз бар. Бирок ушул бала бизге дуа кыла турган кылып тарбия ала алабыз да, туугандар. Көпүрөнүн сообу барбасын сага, мечиттин сообу барбасын, кабырда жатасың, балаңдын сообу барсын, баладан сооп барсын.